Жогорку кеңештин депутаты Мухтар Айнакулов, Жогорку кеңештин депутаты Бакыт Төлөнович Райымкулов тапшырууда. Байгелер кут болсун. Биринчи келген сүлүк кара 25500 сом акчалай байге алып атат. Марсель аттуу жигит чапты Чолпон ата, Асанбек ата жылкы чарбасы. Экинчи келген 15400 сом акчалай байге. Бул Махиос Балтабек жылкы чарбасыныкы, Замудин Нурдандыкы Казакстан Канай аттуу жигит чапты. Ал эми үчүнчү келген Апрокалипс кулагер жылкы чарбасыныкы Алмаз Мухамбетовтукы, саяпкери Андрей Тимченко Даурен чапты, бактуу долонотту айылы. Байгелер кут болсун. Мына байгеде жогорку кеңештин депутаттары ат сүйгөн, ардактаган эл өкүлдөрү тапшырып атат. Байгелер кут болсун. Анда эмесе ардак турулгандар эми жогорулардын алдыбыздан өтүп тизилип калды. Жалпы 12 баш жогорго биринчи номерде Милан Маркелимов Мурадиндики, Бүктүрөк топтосунун саяпкери, Бүктүрөк топтосунун өзү салдырат Остери айылы. Экинчи номерде Победа Нургазиев Камчыбектики, саяпкери өзү Кутман салдырат Остери. Мына эми урматтуу телекөрүүчүлөр, кезектеги жарышка көңүлүңүздөрдү бурабыз. Жорго салышка келип жеттик. Сиздер менен биргеликте буга чейин эки жарышты көрдүк. Ийгиликтүү болгон мына катышуучуларды да аныктадык. Азыр жорго салыш 11 чакырымга биз өз сөзүбүздү уламакчыбыз. Жалпы жорголордун курамын дээрлик катышуучуларды тааныштырып өтөлү. Александр Фёдоров саяпкери Чоң районунун Карабалай айылы. 5-чи номерде алдыңардан өткөн Бурхан Аткожорго Эльдияр жылкы чарбасыныкы Закыр Кыргызчыкты Келинбек Асангадиев саяпкери Радис салдырууда Чоң району. 6-чы номерде Дебют Рейна Кенч жылкы чарбасыныкы Айбек Сапарбековтуку Аскат саяпкери Эржан салдырат Ысыккөл Аксуу району. 7-чи номерде Виктория Турсунбек Адамалиевтиги Адыбек Адамалиев саяпкери Остери. 8-чи номерде Арча Нуру Мамадалиев Саматтыкы Чубак Жайлообек саяпкери Чубак салдырат Жалалабад. Кечирип коюңуздар. Биринчи номерлүү бу кетип бараткан Милан Маткеримов Мурадилдики Бостериден токтосуну мыкты дайындаган өзү чаап баратат. Экинчи номерлүү Победа. Победа бул Бостериден Ургазиев Камчыбектиги 4 жашар Байтал Кутман да чаап баратат. Үчүнчү номерлүү Битфул Стар бул Касымов Айбектики Кеминден Жаңы жолдон жакшылык чаап баратат. 4-чү номерлүү Лифан. Лифан бул Тоңдон Караталадан Акунов Парстандыкы Александр Федоров деген бала чаап баратат. 5-чү номерлүү Бурхан. Бурхан бул Элдияр чарбасыныкы Мукашев Замирбектики Асангазиев Керимбектен Рамис чаап баратат Тоңдон. 6-чы Дебуб. Дебуб бул Ак Суудан Рейна Кенчтики Сапарбеков Айбектики Эржан чаап баратат. 7-чи Виктория. Виктория Адамалиев Турсунбектики Бостериден Адамалиев Каныбек дайындаган өзү чаап баратат. 8-чи Арча Тору. Арча Тору Мамадалиев Саматтыкы Чубак чаап баратат. Жалалабаддан Аксыдан келиптир. Ак Жолтой. Мына Ак Жолтой Асанбек ата чарбасыныкы Жеңиш Батыркулов дайындаган Чолпон атадан Дастан чаап баратат. 10-чу Альянс. Альянс бул Рустамдыкы Федоров Александр чаап дайындаган Рыскелди чаап баратат Бишкектен. 11-чи Бакай. Бакай бул Жумаделов Жыргалдыкы Түптөн ардак дайындаган өзү чаап баратат. Жана 12-чи номерлүү Сүлүк Кара бул Ашыров Эрмектики Жетөөгүздөн Тамгадан 7 жашар айгыр экен Бакыт деген бала чаап баратат. Мына ушинтип 12 жорго баратат. Азыр 12 жорго 6 айланат. 6 айланганда мына азыр кетишти. Көрөбүз кимдер келерин. Жана берле кетчү ушул кандай өзгөчөлүктөр бар? Жорго салышты биз кандай жарыш катары кабыл алсак болот? Бул жакта күчтүүлөрү кимдер? Ошолору тууралуу айтсаңыз.
Эми жорго илгертен бери кыргыз элинде, казак элинде атайын ардыкталып, даңкталып келетет. Жорго бул кыргызча айтканда күнтүк өмүрүң болсо түштүгүнө жорго мындайт. Мына бул кетип бараткан жорголор баардык катуу чапма жорголор. Катуу чапма жорголор бул чет мамлекеттен алып келип атышат. Чет мамлекетте Россияда көбүнчө жанагы расистский порода деп коет, бул таскактуу жылкылар. Ошо таскактуу жылкылардын арасынан анда санда демилер чыгат. Ал эми Америкада атайын бир порода бар. Стандарт бред деген. Стандарт бредный породада 80% баары тең тиги жорголор. Жорголор көрсө, жорголор жана таскактуу жылкылардан күлүгүрөк болот экен. Ошондуктан ошол жактан алып келишет. Алардан алып келип анан русский рысак деген чыгарышкан. Ошол америкалык жорго менен орустардын жанагы таскактуу бээлеринин өкөнүн ортосунан русский рысак деген чыккан. Ошол русский рысактын бир 50% жорго чыгат. Жорго чыккан убакта россиялыктар аны чабышпайт. Алар сөзсүз жанагы арабага чегип чыгат да. Анан ошондуктан арабада жүргөндө таскак менен токо жүрүш керек. Ошондуктан алар жорго чыкса эле казактарга, кыргыздарга звонить этет, алып кеткиле деп. Анан ошол жактан алып келишет да. Анан жылдан жылга жоргонун бизде пейс деп коетчу, болбосо тиги ылдамдыгы, анан кийин өзүнүн немеси да жакшырып баратат да. Мына азыр бул жерде кетип бараткан жорголордун ичинен мен 4-5 жоргону белгилеп өтөр элем. Мына Мукашев Замирдин Мурхан деген жоргосу, Ургазиев Камшыбектин Победасы, жана биринчи номерде бараткан Маткерим Пурадилдин токтосун муктуп бараткан, минип бараткан жоргосу, Асанбек Атанын чарбасынын жоргосу, Ак Жолтой. Мына ушуларды айтып кетер элем. Жорго боюнча биз ошо дүйнөлүк мына көчмөндөр оюнда сөзсүз эң биринчи орунда ошол жоргодон утуп жүрөбүз. Жоргодон эч кимге бере элекпиз. Себеби жоргону бизде Орто Азияда болгону кыргыз менен эле казак чыгат. Анан казактын жоргочу саяпкерлери кыргыздыкына тең келе албайт. Биздикилерге атайын беришип, өзлөрүнүн жоргосун дагы биздикилерге даярдатат. Жорго күлүккө караганда оорураак болот да. Себеби жоргону даярдоосу өтө татаал болот. Анан жоргонун тиги бу жылка жакындашы дагы тиги үстүн саяпкерге дагы анан үстүнө чавандеске дагы өтө татаал. Бир киши дайыма бир киши минип бир киши эмечи керек да. Ошондуктан жоргону эң кеминде 5-6 ай бою даярдайт да. Ошол даярдаган жылкылардын мына биздикилер ушул Кыргызстанда жорголордун эң мыктылары Ысык Көл областынан гана чыгат. Ысык Көл областынан мен башынан эгемендүүлүк алган жылдардан баштап мисалы 5-6 жорго бар, ошол жорголор гана утуп жүрдү да. Мен жана айтып кеттим патрон жөнүндө. Мисалы башында Астра деген бир жорго чыккан. Астра ушул 5 жыл эч кимге берген жок. Ушул 90-жылдан бир 95 жылга. Андан кийин түптүк бир Арго деген жорго чыкты. Арго дагы ошол 4-5 жыл эч кимге бербей жүрдү. Андан кийин Талапкер деген бир жорго чыкты. Ал дагы жакшы чыгып жүрдү. Анан акыркы жылдары мына бир 4-5 жыл болуп калды, андан мурун Патрон деген жорго. Патрон жорго бул жорголордун ичинен легендага кирчү жорголордун бири да. Эми бөлөк жылкылардын арасынан ушул 99 жолу чуркап 95 жолу старт алып 99 жолу старт алып 95 жолу уткан 49 машине уткан жорголордун бири да. Муну немеде койсо мына акыркы чавандеси азыркы кетип баратканына токтосун муктуек чаап жүрдү. Башында аны даярдап жүргөн Карабельник Петро деген жигит бар болчу, орус жигит. Ошол баштап дайындаган, анан кийин ал Казакстанга көчүп кетип, андан кийин ошол токтосун муктуек алган. Мына мындай жорго эч качан чыга элек. Андан кийин азыр мына жакшы жорголордон дүйнөлүк үч көчмөндөрүн уткан Вулкан деген жорго бар. Вулкан деген жорго ушул көчмөндөрдүн үчөөнү тең утту. Мына токтосун мыктыбектин үстүндө токтосунов мыктыбек азыр ал жорго кичине аксап калыптыр. Эми ал жашы да жетип калды, бирок үч жолу тең биздин намысыбызды алып берди да. Мына ушундай жорголор бар да. Анан бүгүнкү кетип бараткан жорголордун ичинен ушу мен жана айтып өткөн Миланды, Победаны, Бурханды,
Моу ак жол тойду ала тилим да анан азыр кимиси кандай дайындаган биринчи айтат да биринчи бизде кыргызда айтат биринчи бак чабат дейт андан кийин бап чабат дейт эгерде бактылуу болсоң утасың анан бап болсо ошо табына келтире алсаң анан эми кандай жыркы табына келет мына азыр бул жерден экинчи айлампаны басып өтүштү экинчи айлампаны басып өткөндө мына астыда эң астыда экөө келе атат эч ким менен өтпөй 11 номерлүү бакай бул эми булар түптөн келиптир бирок астыга кетип калса дагы тетиги жорголор жанагы мен айткан жорголор баары жүрүп отуруп алар да кууп ашып кетиши мүмкүн азыр көрөбүз ошондой эле болушко бул жерде тактика да тактика ошол кандай болсо дагы аягында көрсөтөм деп атат да анан аягында ошо бир круг калганда анан көрөсүздөр кандай кеткенин жоргонун чуркашы өзүнчө бир суналып эгерде алыстан көрө турган болсоң жана кылкылдап келаткан поезддей болуп жүрөт да себеби билинбейт үстүнө баягы чаап атканда атырылат да жылкы атырылып чабат а буларда болсо жанагынтип чайпалып чапканда анан куйругун жалын кое бергенде жана патрон кеткенде патрон эми эгерде мерседес болсо калган жоролор жигулидей эле болчу каалаган жерден басып өтүп каалаган жерде кайра кое берип коюп ошентип жүрө берчү да мына азыркы ошондой жорголордун бири вулкан болчу вулкан эми былтыр аксап калган быйыл чыкпайт го эми бизде качан тиги дүйнөлүк көчмөндөр оюну болот ага чейин көрөбүз да булардын арасынан эми жашыраактар чыгып калышы мүмкүн мына бул жерде жорголордун эң эле карып калган аны 6 жашты экен 7 жашты экен а калгандар 4-5 жашта мына азыр чуркай турган убактар жана вуканы патрон деп калдыңыз ал жорголордон тукумдар алынды беле азыркы учурда кандай ошол тууралуу айтсаңыз бул жерде мына экинчи номерлүү победа деген бир кара байтал бар атат 4 жаштагы ошол патрондун баласы да патрондун баласы ал эми вулканды болсо былтыр эле койду быйыл туулат балдары же эмки жылы туулат ага чейин канча бие кошсо бир жылдан кийин жылкы баласы 11 ай көтөрөт да 11 ай көтөргөндө анан бир жыл болот да баштышты ошон үчүн убагы келе элек да мына көрдүңүздөрбү азыр мына жанагы основной топ жана мен айткан немелер жанагы ак жолтой буркан победалар эми жакындап баратат тигилерге дагы эле бир 400 метр айырма бар биринчи менен кетип бараткандар биринчи бакай деген кетип баратат азыр көрөсүздөр ал могу үчүнчү крукту басып өтүштү эми төртүнчү крукка барат ошондо тиги бакайга жетип калышы мүмкүн жана биз баардык эле жарыштарда мыктыбек токтосуновду көрүп келебиз ал ортосунда кармалып келип эле аягында алдыга чыгып кетет да анын чеберчилиги менимче тажрыйбасы өтө чоң болуш керек сөзсүз токтосунов мыктыбек ушул жердин баласы ушул айылдын баласы кичинекейинен баштап ушу жылкы чарбасы менен алектенип келет да кичинекейинен баштап ушул конюшнядан чыкчу эмес конюшнядан чыкпай ошентип жүрүп анан тияк биякта жүрдү кайра келди азыр өзүнчө короо алып жай алып короосун ичинин баарына тең конюшня салып неме салып азыр элдин аттарын кармап өзүнүн аттарын кармап ошол жерден даярдап ошол жерден өстүрүп атат да эми ошондуктан ошончолук чеберчиликке бул жалгыз эле теория жактан эмес ал эми практический жактан дагы аябай неме да мындай керек да ошондуктан баарын көрүп келди эми иштесе болот да себеби саяпкер болуш үчүн баягы аста аста аз аздан опыт топтоп жүрүп отуруп анан кийин саяпкер болот да анан биринчиден анын ички дарамети да болуш керек себеби жанагы мен айтпадым интуиция деп ички көрө көчтүгү орусча интуиция дейт да мисалы кандай жыл кандай болот экен кайсы жери кандай болуш керек ошонун баарын тең бул бир эле жылдык же болбосо 2 жылдык менен белгиленбейт ал үчүн көп ат көрүшүң керек көздү кандырышың керек анан кийин мындай даярдап мындай тапташым керек деп болуш керек да антпесе анан ошондуктан тажрыйбасы мыкты көп да жана жорго салышта мына ушул баш байгеге илинүү үчүн канча даярдык көрүшөт мисалы мына ушул эгемендүүлүк күнгө карата даярдыктарды канча убакыт мурун башташты же жыл бою тынымсыз даярдыктарда жүрүшөбү ошол тууралуу айтсаңыз
Биринчиден бул жыл бою даярдык. Экинчиден ошол күнгө даярдаш үчүн кем 6 ай керек да, 6 ай керек. Мына булар жазында башташкан. Жазында баштаганда биринчи баягы жылкыны кармап, жылкынын да өзүнүн даярдоо өзүнчө бир немелери бар да, периодтору бар. Биринчи мускулатурасын даярдайт, андан кийин ошол тиги скоросун дейт, пейсин, андан кийин анан тиги выносливостун. Ушулардын баардыгын даярдаш үчүн өзүнчө бир неме керек да, анан бул болбалдардын баардыгын, ошол саяпкер балдардын баардыгын биринчиден көрүп жүрүшүп, асыкаларды көрүп жүрүшүп эмнеде атат да, мындай теориялык жактан деле булардын анча билимдери жок. Буларды өзүнчө өткөн жок. Ал эми практикалык жактан көп да буларда. Ошондуктан буларды бир аз сабак берип, жылкынын организм кандай болот экен, кайсы жер болот экен деген адам жок да бул. Бизде ошо жылкы чарбасын өнүктүрүүдөн биз көп артта калып алдык да, мисалы бөлөк өлкөлөргө. Ошондуктан эми мына эми жагында бутубуз катырып оңолуп келатабыз. Ушул жакейлердин өзүнчө бир курсун ачып койсо, саяпкерлердин бир курсун ачып койсо, анан кийин правиланы жазылды эле, ошол правиланын баарын тең толугу кошуп, анан кийин ошого даярданышса, биз маданиятын көтөрүшүбүз керек да жылкы чарбасын. Ошондуктан бул балдар баары тең бул өзүнүн өзүнүн ичи менен даярданып келген адамдар да. Ошондуктан бизге жанагындайлар жетишпейт да. Ну а сиз айткандай теориялык жактан окутуулар болсо, анда мындан дагы жогорку көрсөткүчтөр болот беле. Ал учурда лидер болуп келе жаткан биз жогорулорду атап өтөлү, Арча Тору биринчи болуп келе атат. Акыркы айлампада биринчи болуп чыккан. Аны айта кетели, Самат Мамадалиевдин ыркмагы жана ошондой эле андан соң Бакай түптөн келген. Жана андан ары 6-нчы дебуп, ошол эле учурда 3-чү болгон Star Beautiful Star, ал Айбек Касымовдун аты. Ал мына ушул алгачкылардан болуп келе жаткан жана акыркы айлампада аракеттерин көрүүдөбүз. Ылдамдык азыр бир аз жайлап калгандайбы? Ооба, азыр жайлап калгансы көрүнүп атат, бирок азыр 5-чи кечкенде, 5-чи кеткенде көрөбүз азыр кимиси кандай кетет, кандай болорун. Эми азыр мен айттым го, жанагы эле аттар ошол 1-2-3 орунду тиги талашышат деп. Бул 2-чи номерлүү Победа, 5-чи номерлүү Бурхан, 9-чу номерлүү Ак Жолтой. Ушулар талашыш керек да. Мынабу келаткан Бакай, жанагы сиз айтып аткан Арча Тору, булар азыр бир аздан кийин эле калып калат да булар. Азыр мына азыр көрөсүздөр кайсы кетет, азыр кайсы кетет акыркысына. Айбек Үчүнчү аркы төртүнчү, үчүнчү Биту, төртүнчү Лифан дейт. Сегизинчи номер экен. Мына 6-чыга баратат Дебуп, 11, төртүнчү Лифан, 9-чу Ак Жолтой, 1-чи номерлүү Милан, а 2-чи номерлүү тетиги астыда кетип баратат дегенден кийин Победа. Эми ушуларды көрөбүз азыр. 6-чы айлампага кетти көрүнөт азыр. 6-чы айлампага кетти? Кетти. 5-чи күнү бүтүп. Мына катып баратат, бирок акыркы бараткан, бирок немеси неме экен? Арымы кичинекей экен. Кичирээк жылкы экен. 5-чи номерлүү го дейм э? Мынчалык алыс аралыктан чындыгында көрүү биз үчүн дагы оңой эмес. Булар аябай чоюлуп алышты. Мына биринчи кеткендери тетиякта жарым курукта баратат. Мына акыркысы мына азыр эми айла бирин немеге жетти да, марага жетти. Бир айлампа, бир айлампа, жарым айлампа астыда баратат. Астыда бараткан кимдер болду экен? Алдыңкы лидерлерди биз буга чейин көргөн Beautiful Star болчу.
Bunlar kimdir? Katora da değil bunlar. Bir full star cana ikinci olup hazır Archator'u gelecek attı. Kayra Archator'u aldığa çıktı. Kayra Archator'u aldığa çıktı. Beautiful Star ikinci orunda Archator'unu Jackey hazır ұлдамырақша аппарат ат, атандашы қайрадан алдыға. Аршып кетуінің айласын іздеп, алдыға бара жатқан кезі ал, біз белі өткен Beautiful Star. Мараға жақын қалды, андықтан мына ұшыл екі қатысушы бірінші орынды таласат көрінеді. Әзір, көрөз әзір, мына түзге шыққанда, бұрылыстан түзге шыққанда көрінеді. Себебі тетияқтан біраз подъем бар. Аз-аз, теги аркы чек менен бир кижектен. Анан азыр бул түзгө чыкканда көрөбүз кимиси чыгат. 8-чи номер 1-чи келатат, Archator'у. Катуу келатат, жакшы экен. Archator'у кимке экен, Archator'у? Мамадалиев Самат Жалалабаддан Аксыдан дейт. Чувак деген чакырат дейт. Archator'у 5 жаштагы экен. Жана азыр Beautiful Star ага жете албай келатат. Сегизинчи номерлүү Archator экен. Үчүнчү номерлүү Beautiful Star. Ооба. Archator биринчи келди. 11-чи номерлүү Бакай. Бакай. Жана Альянс. Альянс баспай калды. Альянс баспай калды. Мына биз мактап аткан биринчи номерлүү жанагы Милан деген Маткерим жанагы Токтосун Мыктыбек дайындаган. 5-чи болду, 4-чү болду. 5-чи болду. Анан 2-чи номерлүү Победа. Ondan sonra 4-cü Lifan. Ova demek ki daha bir yolu ata ve tölü. İlgilik tülördü Archator'u. Ondan sonra Beautiful Star. Cana şunda öyle Alliance sarmakları. Önden giyin Milan. Şöyle Pabedalar geldi. Biz aldığında 3 tüktü birleyemiz. Мына эми алдыда Сыйлоо Аземи орун алат, ага чейин тыныгуу.